Остановка токтордо бири бириңерди сыйлап, кичине артыңарды карап. Алыбек байке, уктадыңызбы? Уюп калыңыз, жакшы элеби? Жол эрежесин бузбай элесизби? Жол эрежесин так сактаңыз. Кырсыктар көп болуп атат, байкап атасыз, э? Мисалы, капитан айыппул болот деп, текшерүү, көзөмөлдөө иштери болуп атат. Болгон документтерди берсеңиз. Саламатсыздарбы? Жакшы эле келатасыздарбы? Айдоочу тарабынан эч кандай нарушение жокпу? Аттамга чыкканда бир эле айдоочу төрт беш нарушение кылган учурлар бар экен да. Биз атайын эксперимент кылып туруп, ардагерлерди, активисттерди отуруп, сыртынан тарттырып атабыз, аныкталып атат байке. А силер ар бир 15 мүнөт сайын каттаганда, эсептесеңиз, бир күндүн ичинде канча нарушение болуп кетип атат. Ошондуктан такыр шашпаңыз. Вкусына небес деп коет водительдердин да, орусча айтканда. Ошолорду так сактап жүрсөңөр эле, өзүңөргө жакшы. Анан элдин баары силерге алкыш айтат: мына, ооба, каланча деген автобус жакшы экен, иши таза экен, жол эрежесин бузбайт экен.